Ассалам алейкум, кыргыз элим, кыргыз жаш балдар! Мына бүгүн чогулганыбыздын себеби кытайлыктарды чекит коелу деп чогулдук баарыбыз. Чоңдорго кайрылып, чоңдордун эчтеке действиясы жок. Карагылачы, 700 000 кытай, кыргыз чет өлкөдө малай болуп жүрөт. Калганыбыз баякта малайбыз, байкелер. Ошолорду бир карайлы, жаштарды карайлы. Биз өттүк, байкелер, бул жашоого бир келебиз, байкелер. Ошону түз карап, түз четели, провокация калтырбай, мушташпайлы. Баарыбыз кыргыз экенбиз, маякта башкалар жок экен, байкелер. Баарыбыз кыргызбыз, байкелер. Баягы биз кыргыздын жери, кыргыз атабыз, ата бабаларыбыз калтырып кеткен, байкелер. Биз алакандайбыз. Мына Казакстанда 74, 45 область Казакстанда, Россияда 74 область бар, байкелер. Ошолордун баарын кармап, содержать этип атат. А биздикилер, байкелер, мына монун баары жумушу жок, баары жумушу жок, байке. Айылдарга кирели. Мына, байкелер, мен статистиканы алып көрдүм. Тиги ген боюнча, байке, 1,5 миң лицензия сатылып кетиптир. Россия 1,5 лицензия сатылып кетиптир кытайларга, байкелер. Ошолорду дагы карайлы, байкелер. Биздин кен байлыктарыбыз өзүбүзгө момундай жетет, байкелер. Туура чечели. Мен кайрылат элем Кыргыз Республикасынын президентине, муфтиге, анан Камчы байкебизге кайрылат элем.